Качан бир насаат сурап калса, сизден бир акыл сурап калса, пайдалуу сизден ушундай бир насаат сурап калса, сөзсүз насаат айтып коюңуз. Сиз заарланбаңыз, ичи тардык кылбаңыз, айтпаңыз «ой сатылат» депчи. «Идея сатылат» деп жазып коюптур. Идея сатылат, машалла. Туура, азыр келем, азыр консультациялар да сатылып атпайбы. Бул жерде пайгамбарыбыз айтып атат, эмне деп атат? Консультация сураса, бекер. Акчаны берип айтып бер, алып эмес, берип айтып бер. Биз диндин сөзүнчү дин үчүн укпайбыз, кечирип коюңуздар, арада келип калды, айтып коеюн да. Болбосочу, оорулуу адам врачтын алдына барганда, врач мындай мындай деп айтсачы, башка бирөө үчүн укпайт, ал өзү үчүн угат. Кандай дедиңиздер? Же башка бирөө үчүн угабы? Бирөөнүн боору ооруп атат, бирөөнүн жүрөгү ооруп атат, бирөөнүн башы ооруп атат. Врач айтып атат: «Моундай, моундай, моундай» десе, башка үчүн угабы же өзү үчүн угабы деп атам. Эмне үчүн динди биз башка үчүн угабыз? Башкага айтып атат да деп. Андай эмес да. Кудай сактасын, бирөөнүн ушундай тергөө, сот иштери жүрүп калды, адвокаттан барып консультацияга барса, андан өзү үчүн угабы же башка үчүн угабы? Өзү үчүн эле. Дагы жалгыз өзү үчүн эле угуп эле койбойт, акчасын берип угат го. Диндикин ким акча бер деп атат? Наоборот, акча берет. Биз бул динди дин үчүн угайлы, бул адеи ошондой. Уба келип айтып, мейли. Качан чүчкүрсө, альхамдулилля десе, атаса, чүчкүрдү, андан кийин альхамдулилля десе, чүчкүрүп альхамдулилля дебесе, ярхамкалла деп айтылбайт. Чүчкүрдү, анан альхамдулилля деген жок да, ага жөн эле ак чүч жетет ага. Ичинен айтып койсочу. Ичинен айтып койсо, сиз деле ичиңизден айтып коюң, ла илаха иллалла деп коюң, зато сиз сооп аласыз буга. Эгерде альхамдулилля дедиби, болду. Ох, Алланын атын айткандан кийин уже мусулман адам титиреп калыш керек да өзүчү. Бир доор ушундай эле бир сахабалар отурат эле, баардыгын көрүп, жакшы абалда, анан кийин сурады. Мен деле азыр сиздерден сурайм да, отурасыздар баарыңыздар, машалла, жүзүңүздөрдөн мындай нурланып, жылмаюу дегендей. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Айтат: «Мен билем дейт жакшы экениңиздерди, просто альхамдулилланы уккум келди, ошон үчүн айттым», — деди. «Ошон үчүн сурадым», — дейт да. Кара, ошо сөздү угуш үчүн, Аллага мактоо деген, ушу мактоо айтса, ушул сөздү угуп ырахаттаныш үчүн эле сурадым дейт. Ошон үчүн чүчкүргөндөн кийин альхамдулилля десе, ошого ярхамкалла, дуа бериңиз жүрөктөн, Алла ырайымына бөлөсүн сизди депчи, Алла сизге ырайым кылсын деп дуа бериңиз жүрөктөн. Ушунча дуаны алып алгандан кийин унчукпай отура бербеңиз да. Сиз дагы сиз дагы дуа берип коюң, Алла сизге хидаят берсин, абалыңызды оңдосун деп. Мына, пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисалам адамгерчиликти тургузганга, бекемдегенге кандай гана бири бирине дуа кылып, каалоолорду айттырып үйрөткөн да. Мусулман ооруп калса, зыярат кылып кой бар. Ооруп калган, илими бар, билдиңби, бол, зыярат кылып кой бар. Бул мусулмандын акысы, мусулмандын акысы. Мусулман ооруп калса, зыярат кылат. Эгерде өлүп калса, артынан барып кой, мындайча айтканда, жаназага катышып кой. Жаназага катышсаңыз, кудай кааласа, мусулмандык милдетти аткарган өзүнчө Алла Таала азаматсың деп бир кыйрат сооп берет. Бир кыйрат Ухуд тоосуна барабар. Ухуд тоосу Мадина шаарындагы эң чоң тоо. Эгерде көмгөнгө чейин барып койсоңуз, эки кыйрат сооп аласыз. Топурак таштаганга чейин барсаңыз, эки кыйрат. Эгерде бир сабагыңыз бар, ишиңиз бар, андай болуп калса, анда ошо майиттин ээсинен уруксат сурап коюшлук мустахаб. «Мен бара албай калам, жаназага эле катыштым, Алла рахматын алсын», — деп, топуракка чейин барбай калсаңыз. Андан кийинки насаат: пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам көрөгөч, акылдуу. Дүнүйө, акырет алдында Алла Таала ушинтип көрсөтүп койгон, баардык үммөттүн амалдарын көрсөтүп койгон. Анан эскерткен, бизди өтө катуу эскерткен: «Сактангыла, ачкыла көзүңөрдү», — депчи. Бул силерге жамандыкка түртөт, жамандыкка алып барат. Өзүңүн бактыңа өзүң балта чабасың. Ал кайсы экен? Зубейр ибн Авам радиаллаху анхудан риваят: Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мындай деди: «Дабба илейкум даул умами каблакум». Силерден мурда үммөттөр өткөн, ошолордун оорусу силерге акырын сиңет дейт да, келип алыпчы, акырын кирип келет дейт да. Дабба деп ошо жерде сойлогондо айтат, акырын келип. Бир олардын бир котормосу келип, силерге акырын келгенди айтат, акырын келип сиңгенди айтат. Мурунку үммөттөрдүн ооруларынан силерге келип сиңет деп атат. Ал кайсы? Ал хасад вал багдо, көрө албастык жана жек көрүү деген оорулар. Мурунку үммөттөн Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам эскертип атат. Вал багдо, жек көрүү бар го, жек көрүү, бири бирин жек көргөнчү. Хиял халика, бул кыра турган нерсе экен да, кыруучу. Ла халикаты шар, чачты кыруучу устара эмес, валакин халикату дин, динди кыра турган нерсе. Бул динди кыра турган нерсе деди Пайгамбарыбыз. Эсиңерде болсун, диниңер кырылып кетет. Эгерде жек көрүп жашай турган болсоңор бири бириңерди, диниңер кырылып кетет. Алла, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Аллага ант ичип айтып атат: Мухаммадтын жаны анын колунда болгон Алла Таалага ант. Ла тадхулул жанната хатта ту'мину. Силер бейишке кире албайсыңар, ыймандуу болмоюнча бейишке кирбейсиңер. Бейиште ыйманы жокко жай жок. Бейиште ыйманы жокко жай жок. Ким гана болуп кетпесин, ыйман болмоюнча Алла Таалам киргизбейт. Бейиште ага жай жок. Андан кийин айтат: «Силер ыймандуу боло албайсыңар бири бириңерди жакшы көрмөйүнчө». Бири бириңерди жакшы көрбөсөңөр, силердин жүрөгүңөргө ыйман отурбайт, баары да жок болот. Бири бириңерди жек көрүп отурган болсоңор, бири бириңерди жакшы көрбөсөңөр, жүрөгүңөргө ыйман келбейт. Айтып атат: ыймандуу боло албайсыңар бири бириңерди жакшы көрмөйүнчө. Бири бириңерди жек көрбөй, жакшы көргүлө деген Пайгамбарыбыздын чакырыгы. Кечире билгиле. Ала унаббиукум бишей иза фаалтумуху тахабабтум. Мен силерге ушундай нерсеге кабарын берейинби? Акылдуу инсан, эң ыймандуу, көрөгөч инсан айтып атат: силерге кабарды берейинби, айтайынбы? Силер ошону кылсаңар дейт, бири бириңерди жакшы көрүп каласыңар. Аткарыш керек, себебин аткаргыла деп атат да. Кандай экен? Колу бала я Расулаллах, о Алланын элчиси, сөзсүз айтыңыз деп сахабалар суранышты. Кал афшуссалам байнакум, өз ара саламды көп таркаткыла деди. Саламды таркаткыла. Силер салам айтып эле жүрө бергиле. Керемет экен да бул салам айтып жүрүүчү. Сүйүү келет экен, сүйүү орнойт экен. Ай, азыр үйдөгүлөр эмне үчүн талкаланып атат? Үй бүлө институту эмне үчүн алсырап атат? Үй бүлө алсыраса, мамлекет алсырайт. Үй бүлө ажыраса, мамлекет ажырайт. Ошого бир себеби бекемдей турган ал мухаббат кыла туруп пайда боло турган салам экен да. Салам айтыңыз. Үйгө кирсеңиз, салам айтыңыз, чыксаңыз, салам айтыңыз, балдарыңызга салам айтыңыз, ата энеңизге салам айтыңыз, телефондон салам айтыңыз, көчөдө салам айтыңыз. Салам эле айтып, салам айтып. Пайгамбарыбыз айтып койду: салам аркылуу жек көрүү кетет экен, мухаббат келет экен. Мухаббат келсе, альхамдулилля, ыйманыбыз орундайт экен, бекемделет экен. Ыйман орунса, иншалла, бейиш гарантия экен. Мына.